Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Бул чыгарылыш Ноокаттын Насыр Нисанов айылдык аймагындагы Чечтөө айылынан болот. Асамидиндин, достор, ошол Прадо деген атын тартып көрсөтөбүз. Келишкен коруккачка, туяктары жеңил, түлүк аттын силерге бир толук маалымат, мүнөздөмө жеткизели. Эгерде жакса, Асамидинден бир ат тууралуу маалымат алып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Асамидин, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, ака, өзүңүз? Тынчсыңбы? Тынч, кудайга шүгүр. Өзүңүз жакшысызбы? Аттын дагы бир күчтүүсү келиптир, а? А бүгүн Сайдыл ака, аттын зору чыгат, ака. Таза мал чыгат, ака. Прадо деген. Прадо деген атактуу ат, ака, жарап жүргөн ат. Жарап жүргөн атты. Жарап чабылып жүргөн ат, ака. Чабылып жүргөн. Өзүбүздө ноокатта чабылып жүргөн ат, ака. Бул эми азыркы учурда кандай, минип эле турабы дейм, а? Минип атабыз, бизге келгенде кыйла болуп калды, минип атабыз, ака. Саар кеч минилет. Жашы канчасы болуп калды? Жашы 4төн 5ке өттү, 5 жашар, ака. 5 жашар. 5 жашар. Эки асы экен да. Эки асы. Породасычы? Породасы Бишкектен келген. Бишкектен келген. Ооба, Чүйдүн жылкысы, ака. Чуйский. Чуйский жылкы. Аттын жүгүргөндөрү, жылоолору. Сайдыл ака, баягы бир такым улактар бар го. Ошондойлордо көбүнчө чабылып жүргөн ат, ака. Алдыга иштеп жүргөн, жакыныраак кылып тартын көкүрөктөрүн, келлелерин, ака. Мына, достор. Аттын улагы үйүрүнө жооп, ака. Мүчөлөрү келишкен ат экен. Буту колдорунан бир жакындан жакшы кылып тартып коесуз го. Дефект сефект ондой нерселери жок. Буту эмнеге айдайң? Ден соолук, жебичи кандай? Ден соолугу, жеп ичкен законный, ака. Ден Таза. соолук, жеп ичинде айып жок. Ооба, жаңы такалатып койдум, ака. Кароого жооштугу жоош. Кароо, нарага бурт. Болду, ошондой тургун. Болду. Мына, достор. Сайдыл ака, бир жакыныраактан тартып коюңчу, ака. Жакындаган бир туяктарын көрсөтөйүн. Жеп ичинде айып жок, а? Жок. Жеп ичкен сыртында турат го, ака. Жооштугу кандай, жооштугу? Жооштугу өтө жоош. Өтө жоош. Киникте бизде бош эле турат, ака. Сайдыл ака, башка убагын, формаларын бир атты жакшы кылып көргөзүң жерден. Аркаларын айландырып жылбай тур, болду. Бою канча чыгып калат? Боюн 65ке ала берет, ака. 1,65ке. Ооба, 65. Таза. Ака, аттын сынынан караң, Сайдыл ака. Бастырчы, бир чаткайган көрөйүн. Бастырчы дагы. Аттан тер деле чыккан жок, ака, көрдүңүз го. Мына, достор. Ама. Жаныбар. Аттын кем айтсам ачыям жок. Болду. Болду, кыйнама, болду. Бою 1,65, а? 65. Улагына жооп экен да. Улагына, ака, жооп, Сайдыл ака. Келип атты минип көрүп, ат тааныган адам ала берет, ака. Көрүнүп турат. Көрүнүп турат, а? Ооба. О чатагынан бир тартып коюшуңуз керек эле. Ошондой бастырчы. Сынчылар, сындаңыздар. Сындасын, Сайдыл ака. Эл тараза, эл сынчы дейт го. Баалаңыздар. Болду, муту көп кыйнаба. Прадо деген. Машалла, аттын зору да, Сайдыл ака. Тору кашканы соодалашып баалашам дегендер үчүн. Өзү беш кашка. Беш кашка. Беш кашка, ооба. Колдорунда дефект сефект жок, ака. Кече такалаттым жаңы. Такагыям жоош жаныбарчы. Жеп ичкендери хам салды жейт да. Өтө катык жейт. Жакын жакын кылып тартып кое бериң, Канча ака. дейсиң эми баасын, Асамидин? Баасын, Сайдыл ака, атка карап эле. Келгенде карап эле 6300 доллар, ака. 6300 доллар. 6300 доллар, аз маз кам бар, ака. Жол жобосуна түшүп беребиз дагы. Ооба. Атка карап эле койдук, ака. Атка жараша сени. Ат көтөрөт. Мынакей, достор. Аттын чаткаягынан тартып койдуңузбу? Прадону соодалашыңыздар, достор. 6300 долларга баасы айтылды. 6300 кеми бар, ака. Кеми болот, соодалашып баалашам дегенде. Болду. Келе бересиздер, иншалла. Жаныбары. Келтирип турган мүмкүн эмесинчи. Ооба, ака. Жо, жолуна бир коюп коян. Кетти. Машалла, машалла.